İyi akşamlar değerli izleyicilerimiz. Ramazan'ın bolluğu, bereketi, tüm güzelliği yine sofralarımıza yansıdı bugün. Görüyorsunuz, çok zengin bir sofrayla bugün sizinle beraberiz. Akdeniz bölgemize uzanıyoruz. Kahraman unvanlı o nadide güzel şehrimize gidiyoruz. Kahramanmaraş'a. Kahramanmaraş'ın çok sevilen, çok tercih edilen bir yemeğini, eli böğründeyi yapıyoruz. Kiminle? Hülya Özkarcı ile. Hoş geldiniz. Hoş buldum, hoş bulduk. Арыбаңыздар, урматтуу Манас телеканалынын көрөрмандары, сиздер менен бир биргеликте кайрадан ушу орозо айында куттуу Рамазан программасы. Бүгүн болсо биз сиздер менен биргеликте түрк дүйнөсүнүн эң мыкты делген ашканасына баш багып жатабыз жана бүгүн Кахраман Марашка барат экенбиз жана бүгүн биздин кадырлуу мейманыбыз менен биргеликте моундай тамакты жасайт экенбиз. Hülya Hanım, ne kadar süredir Bişkek'tesiniz? Bişkekli oldunuz mu artık? Evet, bir yıldan beri Bişkek'teyim. O hiç az değil. Neler öğrenmişsinizdir artık buralarda, Çok güzel değil mi? Şeyler öğrendik. Bişkek'i çok sevdim, Kırgızistan'ı çok sevdim. Güzel yaşanacak bir şehir. Manas Üniversitesi zaten anlatmaya hiç gerek yok, o Değil kadar mi? güzel Bir ki. üniversiteden ötesi. Bir aileyiz artık burada. Hepimiz birlikte büyük bir aileyiz. Şimdi bugün de yine çok güzel bir çalışma için bir araya geldik. Ne yapacağız? Eli böğründe yapacağız. Eli böğründe yapacağız. Nasıl Kahramanmaraş'ın başlayacağız? hocam. Kahramanmaraş'ın bu esnaf yemeğidir. Esnaf yemeği. Esnaf yemeği çarşıda fırınlar olur. Fırının yanında mutlaka kasap ve bakkallar olur. Fırına kasaba dersin ki bana bir eli böğründe hazırlayın. Eti hazırlar. Yanına işte domatesini, biberini, sarımsağını koyar. Fırına Sonra sürer. fırına gider. Fırına sürer. Fırından alırsınız. Kasabın önünde yersiniz. Oo, muhteşem, muhteşem. Ama şimdi onu artık evde de yapılıyor. Ev versiyonunda var. Onu da ayrıca bir göstereceğim size. Evdeki fırınlarda ama tabii ki çarşıda yenen eli böğründenin farkı çok daha farklı oluyor. Tamam, eli böğründe yemeğe Şahrizat hep birlikte gidiyoruz ama bugün burada Her ev zaman bir- Жок, versiyonunu агай, yapıyoruz. монтип алып жейт окшойбуз муну. Эли бөөрүндө дегенде колу так ушул жерде болгон. Şöyle. Мен башында айтып өттүм, так ушундай болот экен. Урматтуу биздин мекендештерибиз, Кахраман Мараш десек, биз белгилүү болгондой анын балмуздагы менен эсибизде калат негизи эле, дондурма. Дондурмасы, tabii ki, tabii А бирок мунундай да мондай сонун дагы өзгөчө бир тамак бар экен. Колун мондай алып алган тамак бул кандай болот болду экен, ушунчалык кызыгып атам. Муну жасаш үчүн бизге эмнелер керек, ошолор тууралуу айта кетсеңиз. Şimdi hemen ona geçmeden şunu da söyleyeyim. Silüetten bahsettin ya. Patlıcan zaten eli böğründe duran bir insan silüeti şeklinde olduğu için öyle denmiş. Onurlu, böyle dik duran, işte ailesini geçindiren, her zaman ayakta kalan bir insan silüetindeymiş. Onun için öyle deniyormuş. Doğru mu? Doğrudur. Bir de şimdi eli böğründenin yeni bir adı var. Ona da yan yana diyorlar. Yan yana. Yan yana. Sadece yana. Onun sadece et kesimi farklı. Daha jülyen jülyen kesiliyor. Diğer şeylerin hepsi aynı. İşte bir yemeğe iki isim koymuşlar. Hülya Hanım, o zaman hemen başlayalım. Ben Biz eli böğründe sabırsızlıkla başlayalım. eski şeyimizle başlayalım Tamam, biz. haydi bakalım. Ал үчүн бизге эмне керек болот? Şimdi Эт. Etimiz lazım. Kuyruk yağımız lazım. Domates, kapya biber, yeşil biber ve sarımsak. Harika. Көргөндөй, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, бизде муну даярдаш үчүн куйрук майы менен так ушундай эт керек экен, моундай болгон жашылчалар жана чеснок керек экен, сарымсак. Азыр болсо муну биз колу минтирип каяка тизебиз, ошол мага аябай кызык болуп атат. Haydi bakalım. Алгач бизге керектүү болгон калемпирди туурап алат экенбиз анда эмесе. Hülya Hanım gayet ustalıkla başladı Şehrzat. Teşekkür Bak, ederim. hiç ben Sağ olun. öyle anında ayıramazdım yani o biberi. Şimdi böyle Так ушундай кылып ben туурап алат eldiven экенбиз. Kullanmayı sevmiyorum da. En güzeli. Ben de böyle baka baka kesim tekniklerini öğrenmeye çalışıyorum Hülya Hanım. Henüz becerebilmiş değilim ama yapacağım. Таттуу калемпирди тандап алат экенбиз, кызыл, так ушундай. Андан кийин анан кичине орточо ачуу болгон калемпирлерибиз бар, болгон калемпирлерин колдонот экенбиз. Bunu da yine aynı şekilde yapacağız. Этти болсо биз туурап даярдап койгонбуз, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз. Буга колдонулган эттер кузу эти. Kuzu eti. Дана эти да колдоно билебиз. Dan eti de kullanabiliriz ama kuzu etinden daha lezzetli, daha güzel oluyor. Мына көрдүңүздөр өзүңүздөр, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, бүгүн биз козу эти менен жана куйрук майды кошуп туруп азыр даярдайт экенбиз. Ысымы дагы өзгөчө жакты, колу бөйрөгүндө деген тамак экен. Азыр болсо бул кандай тамак, баардыгыбыз чогуу көрөбүз. Domatesin kabuklarını soyuyoruz. Помидорлордун сырттарын арчып салат экенбиз. Өзүңүздөр билесиздер, бул тамак жасап жатканда аябай мындай. Кереги жок оокаттай болуп сезилет. Муну сразу арчып алышыбыз керек экен, өзүңүздөр көргөндөй, жана төрт бурчтук формасында туурап алат окшойбуз. Буга көп О, абдан жакшы. Биз көргөндөн жашылча менен жасалат экен, жашылча, эт жана меште бышырылат экен. Эжебиз да өз сөзүндө айтып өттү, так ушуну жазарда бизге дейт, сырттарда жанакы нан бышырган булар ошол наабайчылар деп коет, так ошондой болгон фырындар бар экен, аларга барып, мага жасап бер десеңиз, даярдап беришет экен. Мунун өзгөчөлүгү, так ушул тамактарды чыгып эле ошол жерден жейт экенсиздер. Азыркы мындай салттында ошондой экен. Азыр болсо биз бүгүн ушул жерден эле жасап, ушул жерден даамын сиздерге айтып бергенге аракет кылабыз, урматтуу биздин Чеснок мекендештерибиз. экеледик. Сарымсактарды да туурап алдык. Sarımsaklar da yeter. Азыр болсо булардын баарын каяка коебуз? Şimdi bunu az biraz Tabii, ben yardımcı olayım teşekkür size. ederim. Teşekkür ederim. Hülya Hanım, Tespide çok şık bu pişecek. arada Tepside, tepsiler falan tepside çok şık. pişecek. Бул Gerçekten. дагы бакыр. Bakır. Өзүңүздөр көргөндөй, урматтуу угармандарыбыз, жез табакта бышырылып алат экен. Bakırda da olur, kiremitte de olur. Ошол эле учурда бизде жанакы чоподон жасалган идиштерде да жасайбыз го, так ошодо да жасасаңыздар болот экен. Tuz alalım. Biraz da biber alacağız. Tuz da vereyim. Kırmızı biber mi? Kırmızı biber lütfen. Үстүнө өзүңүздөр көргөндөй туздан себип алат экенбиз жана кызыл калемпир Buyurun. Кошобуз. Bu arada bakırdan pek çok eşya var bugün burada. Biraz da onlardan söz eder misiniz? Bakın, şu çaydanlık çok dikkatimi çekti benim. Çok da şık görünüyor. Kahramanmaraş'ın bakırları çok ünlüdür. Bakırcılar çarşımız var kapalı çarşıda. Her tür bakırlar bulunur. Oo, ne güzel. Biz de çok severek kullanıyoruz. Bakırda pişen yemeğin ve çayın tadı daha farklı olur. Mutlaka çok daha lezzetlidir. Olur. Aynen öyle. Bir de közde yapılırsa çay, değil mi? Çok daha lezzetli olur. Tabii ki lezzetine lezzet katar. Şimdi Bakar mısınız şöyle, ben bir yandan göstereyim. Değerli izleyicilerimiz, ne kadar şık, bakar mısınız? Кахраман шаарында Güzellikleri. Белгилүү болгондой, жезден дагы көп идиштерди жасашат экен, аларды дагы колдонушат экен ашканасында. Азыр болсо биз помидорлорду тизип алдык. Помидорлор. Андан соң анын үстүнө куйрук майды Kuyruk yağını ekliyoruz. Жана мунун баардыгын азыр мешке салып бышырат окшойбуз, менин оюмча. Жана биз туура болгон жашылчаларды четтерине коет экенбиз мына Yeşil мындай кылып. Biberlerimiz. Буга olmazsa olması барбы, böyle şey katılacak olan? Şimdi bunlar. Ha, sadece. Bir de kıska şey soğan, arpacık. Maraş'ta kıska soğan Arpacık. denir. Arpacık soğan da olursa olur, olmazsa da olmaz. Kıska soğan mı Kıska, dediniz? biz kıska deriz. Kıska soğan, kıskaca. Kıska. Kıska, Kırgızca. Кыска soğan көрдүк жаңы сөз таптым. Arpacık soğanı Maraş'ta kıska soğan denir. Бизде да кыска деген сөз бар, демек биз Кыска, кыска кыска пияз. Кичинекей soğan дегенде пияз. Evet. Soğan. Soğan деген чеснок. Piyaz da şeylerin, kebapların yanında yapılan soğan ve maydanozla yapılana. Pervaz denir. Pervaz, piyaz. Пияза окшош экен тилде, көрдүңүздөрбү, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, бүгүн Evet, тамак окшош жасап жатып келмелер. Бири бирибизге окшош болгон сөздөрдү да таап жатабыз. Dilimiz bir, kültürümüz bir. Жана Her üstüne seferinde buna чеснокtu tizip şahit alırken biz. oluyoruz. Bunları Bir da kez böyle daha, bir kez daha. diziyoruz yanlarına. Yalnız çok lezzetli görünüyor şimdiden. Biraz daha tuz alalım. Buyurun lütfen. Фырынды иштетип коет окшойбуз азыр. Fırını da hemen başlatalım. Biraz Kaç da derece kırmızı biber gerekiyor? alalım. Bu 180. 180 değil, 250 derecede hızlı 250 pişecek ki derece. Etlerin sulanmaması lazım. Tamam. Бул өздөрүнүн эле чыккан суусуна өздөрү бышып калат окшойт, урматтуу угармандарыбыз, Etin көрөрмандарыбыз. Suyunun içinde kalması lazım ki yüksek ateşte olursa daha lezzetli olur. 250 Өзүңүздөр көргөндөй, dereceye hemen 250 ayarlıyorum fırını. Градуста азыркы сиздер көрүп Фанлы жаткандай olacak? меште. Fansız. Fansız. Мешке азыр канча мүнөткө коебуз, kaç dakika? Kaç dakika? Yarım saat. Yarım saat. 25-30 мүнөт коет экенбиз, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз. Оңой эле экен, мындай таба таап алсаңыздар эле. Баардыгын үстүнө тизип чыктык, өзүңүздөр көргөндөй. Эң кошулушу керек болгон бул кызыл калемпир экен. Bu piştikten sonra üzerine hamur geçireceğiz. Biraz da hamurla pişecek. Bu bir şov yemeği. Çarşıdaki şov yemeği. Gerçekten şov yaptınız. Ama evdeki onun üzerinde hamur olmuyor evde yapılanın. Anladım. O hemen pişip masaya getiriliyor. Бирок биз бүгүн мунун үстүнө камыр коебуз. Aynen, hamur da koyacağız. Мунун үстүнө дагы бул бүтө элек экен, урматтуу көрөрмандарыбыз. Азыр муну биз мешке коебуз, андан чыккандан кийин да анын үстүнө дагы камыр менен жаап, дагы кичине бышырат экенбиз. Анда эмесе азыр биздин фырыныбыз даяр болсо коелу дагы, тамагыбызды 25-10 мүнөттө бышырганга чейин күтөлү. Мореки калемпир эле го, э? Bu Kahramanmaraş'ın tescilli coğrafi işaretli pul biberimiz. Бул кызыл калемпир, таптуу калемпир. Aynen. Ушул неdir бул? Бул sömelek köftemiz. Sosluk sömelek köfte. Sömelek Sömelek ne gibi. demek? Sömelek. Bu şekle sömelek diyoruz. Aslında Etle oval yapılıyor. Gibi etle yapılıyor. Et ve bulgurla yapılıyor. Domatesli, Sosla sarımsakla, biberle sos yapıyorsun. İçine atıp kavuruyorsun. Şu da içli köfte gibi aynen, sanki ama. İçli köftemiz de bizim farklıdır Kahramanmaraş'ın. Hem içinde hem dışında et vardır. Oo, bakar mısınız? Сиздей көргөндөй, бүгүн эжебиз Кахраман Мараштын жалгыз гана биз айтып жаткан тамагын эмес, башка дагы жакшы нерселерин ала келиптир. Мисалы үчүн, Кахраман Мараштын өзүнүн калемпири бар экен жана ошондой эле монун атын эмне деп аттыңыз эле? Sömelek köfte. Sömelek köfte бар экен, ичли köftө бар экен. Tarhana çorbası var. Албетте. Maraş'ın tarhana çorbası. Tarhana деп Bizim аталган tarhanamız сорпосу бар yine экен. Farklıdır Bülent Bey. Un taranası değil, dövme, bazı yerde yarma deniyor. Dövme ve yoğurtla, bir de kekikle yapılan. Oo, çok lezzetli. Dövme eminim. pişirilir, yoğurtla karıştırılır. Bir gece o mayalandırmaya bırakılır. Kekik de atılır içine. Sonra çöp şiş, çığlarda, çığ deriz biz. Onlara sabah ezanından serilir. Güneşte kurutulur. Bizim böyle yaprak halinde olur. İşte buraya Çok getirirken güzel. Kırıldı da. Ama bizim çorbamız çok doğal. İçinde hiçbir katkı maddesi yok. Ve biz o tarhanayı cips olarak da tüketiyoruz. Tarhana Çok nereden güzel yapılıyordu? gerçekten. Buğday mıydı? Buğday ve yoğurttan. Bir de kekik. Кургатылып жазылат. Урматтуу көрөрмандарыбыз, мореки сиздер көрүп турган могу сорпо, бул жакта буудайдан жана кекик деп аталган ар кайсындай кошулмаларды жана айранды аралаштырып, кургатып алышып, андан кийин майда эзип туруп тамак жасашат. Жана бул айран кошулгандыгына жана буудай кошулгандыгына байланыштуу витаминдүү, иммунитетти Güneşte көтөрүүчү kuruyor. Жана эң бизге күч кубат берүүчү өзгөчө бир Кахраман Мараштын тамагы экен. Жана бул өзгөчөлүгү күндө кургатылып жазылат экен. Мына бүгүн бизге эжебиз жалгыз гана бир тамакты эмес, көптөгөн тамак жөнүндө айтып берип жатат. Кахраман Марашка баргыбыз келип кетти. Tatlılarımız da var. Şehrizat, bunlarla ilgili de bilgi verelim. Hülya Hanım. Şimdi beyaz olan beyaz köpük sucuğumuz. O da sucuğu. Aynen. Maraş'ın kabarcık. Bertiz kabarcığı üzümü var. O sıkılır. Onun saf suyundan nişasta ve biraz unla muhallebi gibi pişirilir. Büyük mikserlerde köpürtene kadar köpürtülür o. İçindeki fıstık veya işte badem veya ceviz iplere dizilir. Hocam, Onlar- elinize alıp O gösterseniz kadar böyle güzel tabağınla anlattınız alıp ki sadece elime alıp göstermeyeceğim, ben tadacağım Tadına da. bir bakın, Sen de tadı çok istersen. farklıdır. А мен катуу деп ойлогом, жумшак экен. Yumuşak, Olsun. yumuşaktır. Урматтуу көрөрмандарыбыз, мына бул болсо ошол Кахраман Марашта атайын бир жүзүмдөр бар Yumuşak, экен. saf üzüm suyu. Hiçbir şeker yok içinde. Жүзүмдүн суусун Нефис, алып алышат нефис. Экен дагы, анан ошонун ичинен дагы кичине буга крахмал кошушат экен дагы, атайын монтип эзип эзип аралаштырып Ya fıstık так yani ушундай badem, жасашат ceviz de экен. Oluyor. Исмин эмне дедиңиз, кожом? Beyaz sucuk. Beyaz köpük sucuğu. Баары эле чучукка орток калып атат, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз. Кыргызчага которгондо ак чучук деген болсо, кара чучук окшойт. O da kara sucuk. O da pekmezden yapılıyor. Yine üzüm pekmezinden yapılıyor. Yine aynen iplere Бизде diziliyor. Кыям деп коебуз. Бул жакта түрк Биз суcuk туугандар ошол эки атайын жүзүмдөн жасалган вареньеге окшош турган. Сиз не дедиңиз онун şeyinde? Bu pekmez. Üzüm pekmeziyle yapılıyor. Pekmez деп Ve аташат. yine Биз muhallebi болсо gibi аны pişiyor ama o köpürtülmüyor. Пекмез деп атап коюшат, биз болсо аны кыям деп айтабыз. Так, бул дагы жүзүмдөн жасалыптыр. Жүзүмдү майдалап, мындай бүт баары органикалык нерсе экен, эч кандай химикат кошулбаган, өзүнүн таттуусунда жасалган жакшынакай таттууларды дагы бүгүн эжебиз ала келиптир. Чоң рахмат сизге. Şehrizat, Мындан- kameramanlarımızın bakışını görüyor Ben musun? şeyi Evet. Onları da tanıtabilir miyim acaba? Tabii hocam. Sizin için ayırdım çocuklar bunu buraya. Şöyle tanıtalım, elimize alalım, böyle gösteriniz. Şimdi Şöyle yandan. Evet, şöyle gösterelim. Çıkarabilirsen. Bu yine Maraş'ın coğrafi işaretli fıstık ezmemiz. O çok tehlikeli bir şey. Evet, Ama çok, çok tehlikeli. Ama tehlikeli çok bir şey. lezzetli. O kadar lezzetli ki tehlikesi oradan geliyor. Bunlar da meyve pestillerimiz. Bu Pastiller eкен бул. Бул şunlar, болсо, bunlar pestil. Фисташкадан Şeyden жасалган ezilген. Kayısı pestili. Bu şeftali pestili. Bu da çilek pestili. Өрүктөн жасалган пастила экен, бул болсо шабдалыдан жасалган, бул болсо Чилек. Чилек деген клубника, кулпунайдан жасалган. Жана ошондой эле бул сиздерге айта кетели, фисташкадан эзилип жасалган, атайын даярдалган өзгөчө бир Bu таттуу yine локум gibi. Maraş'ın bademli şekeri, Kahramanmaraş'ın Aa, bademli bu şekeri. bolsa- Bunlar da yine orada yapılan локумдар. Lokumlarımız. Бадемди өзүңүздөр жакшы билесиздер, биз да бадам деп аябай жакшы көрөбүз. Бадам. Бадамдан жасалган шекер экен. Мен бадамды аябай жакшы көргөн үчүн алып алдым. Şehrizatçığım, ben de bunu yerine oturtmaya çalışıyorum ama oturmuyor demek ki, oturmamalı. Yiyecek lazım. Demek ki yemek gerekiyor. Yiyeceksiniz. Чоң рахмат, жакшы таттууларыңызды ала келиптирсиз, колуңузга береке. Азыр болсо биз асыл жасап жаткан тамагыбызды унутуп калбайлы, колубузду баарыбыз мындай алабыз. Азыр ошол тамактын бышышын күтүп жатабыз. Şimdi fırından eli böğründe tepsimizi alıyoruz. Son bir aşaması var. Onu göstereceğim size. Кичине бышып калгандан кийин, урматтуу көрөрмандарыбыз, биз сиздерге көргөзгөнбүз, анын үстүнө азыр Lezzetli görünüyor. Камырды жаап алат экенбиз, камырдан капкак жаабыз азыр. Bu Buyurun. hamurdan kapak yapacağız şimdi. Biraz çekiştirelim. Tamam. Мына мындай кылып чөйүп чөйүп алып туруп, анан үстүнө жабат экенбиз. Oh. Bunu da böyle kapatıyoruz. Biraz da böyle pişmesi lazım. Üzerindeki hamur pişene kadar fırında kalacak. Bunun üzerine bir şey Yok, gerek yok. Hiç gerek yok. Tekrar bunu fırına alıyoruz. Өзүңүздөр көргөндөй, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, баардыгыбыз үстүнө камырды жаап, капкак жасагандан кийин кайра дагы мешке коет экенбиз 100-250 градуста. Aynen. Дагы бир 15-20 мүнөт Aynen. коет экенбиз. Hamurun üzeri kızarıncaya kadar. Камыры бышкычакты күтөт экенбиз, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз. Азыр болсо биз эжебиздин ичилүү көфтесин айтып берип аткан. Муну жасалышында Кахраман Марашта өзгөчө ичин дагы, сыртын дагы эт менен жасашат экен. Мунун сыртында кара кесек эттен. Aynen. Kara etten oluyor. Bulgurla yoğruluyor. İçinde de yağlı kıyma kavruluyor. Bol soğanla kavruluyor. Ve bizim Maraş'ta bir de içine kavrulmuş ceviz de koyarlar. Oo, çok güzel. Аябай калорийный болуп окшойт э. Lezzet patlaması. Ve maydanoz piştikten sonra da soğumaya yakında maydanoz doğrar. Maydanozunu katarsın, karabiberini katarsın. İçin Çok hazır küçük olur. Küçük olanlar nedir abla? Onlar da yine içli köftenin dışından yapılan hamurundan küçük küçük yuvarlanır. Onlar ekşili köfte olarak da yapılır. Aynı malzemeyle Aynı değil mi? Malzeme, aynı malzeme. Böyle yapıp yoğurtla da yiyebilirsiniz. Сиз моуну көргөндө мындай пирожкидей көрүнүп атса керек, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз. Бул да сыртында дагы эт менен, ичинде дагы эти, фарш, ичинде ушул пияз менен куурулган фарш бар экен. Ошонун баардыгын салып алып, анан яя кавыруп. Evet, yağ, nane ve pul biberle kavruluyor. Сиздер өзүңүздөр уктуңуздар, майга кызыл калемпирге жана мята кошулуп жасалат экен, жалбыз кошулуп, анан ошол майга кууруп алат экенсиздер, анан даяр болот экен. А бул жанында кичинекей кичинекей тоголоктор болсо, алар болсо бул ошол могу жасалып аткан камырынан кичинекей кичинекей алат экенбиз. Булардын эмеси, аты экши дедиңиз э? Ekşili köfte, nohut etle soğanla pişirilir. Жана эт менен сиздер, биз жана айтып өткөндөй, куурулуп алат экенсиз дагы, муну айран менен жесеңиз өлө сонун болот деп айтты. Yine Bu biber de sömelek, özeldi. Onu da tekrar hatırlatalım, değil mi? Sömelek Coğrafi işareti köftemizi de var. Söyleyelim. Yine sömelek köftemizin köftesi de içli köftenin dışından aynı köfteden yapılıyor. Ona ayrıca sos yapılıyor. Sarımsak yağda biraz kavruluyor. Biber ve domatesi Kavuruyoruz. Kavuruyorsun. Tuz atıp, kırmızı biber atıp köftesini Döküyoruz. Atıp karıştırıyorsun. Üzerine Бул tekrar болсо сүмөлөк деген көфтө экен, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз. Биздин сүмөлөккө окшошуп кетет экен атычы. Анан бул дагы могул сыяктуу эле жасалып алынган нерселерден жасалат экен мындай болуп. Анан мунун негизги жасалыш ыкмасынын өзгөчөлүгү соусунда экен. Ага бул өзүңүздөр көргөндөй кызыл болуп турат. Буга болсо калемпир жана майга, кызыл калемпирге, майга жакшынакай пиязды аралаштырып кууруп алып, анын үстүнө төгүп коебузбу же унун ичиндеби? Kavuruyorsun. İçine Баардыгын döküp kavuruyorsun. Чогуу кууруп алат экенбиз дагы, так ушундай сүмөлөк көфтеси. Сүмөлөк. Мен сүмөлөктөн кийин унутуп калдым, көфтеси даяр болот экен, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз. Ал эми азыр болсо биз карыны апей эли Pul карын biberimiz yine coğrafi işaretli Kahramanmaraş'a. Evet, муну Has. Айтып бергенбиз. Aynen. Şimdi Kahramanmaraş'ı o kadar çok anlattınız ki yemekleriyle gerçekten Allah razı çok olsun. Çok güzel her şey. Elinize sağlık. Anlatmakla bitmez. Maraş'ın Anlatmakla bitmez. Gastronomisi çok geniş. Gidip görmek lazım. Bişkek'ten Başüstüne. Kalktık gittik Kahramanmaraş'a. Evet. Nereleri gezebiliriz, nereleri görebiliriz? Maraş'ta kaleye gidebilirsiniz. Özellikle kapalı çarşıya mutlaka gidin. Kapalı Çünkü çarşıda bütün oradaki bakırları göreceğiz, ustaları bakırları göreceğiz. Görürsünüz. Tabii ki. Bezirgan çarşımız var. Bezirgan Çarşısı. Ayakkabılar çarşısı, Not Mazman alıyorsun, değil mi? çarşısı. Hepsi oralarda. Yine Ulu Cami çok yakın. Oo. Yani gezdirecek çok yerler var. Мен Кахраман Марашка барсам, агай, мен бир жакшы эле тамак жасаган жерге барып эле ошол Bir жерде отурат окшойм. Restoran bulup oturacaksın sen, öyle görünüyor. Yine kapalı çarşıya gittiğimizde işte kasapta oturup eli böğründemizi yeriz. Orada çayımızı da içeriz, tatlımızı da yeriz. Devam ederiz. Bir saat kadar gezdikten sonra tekrar döneriz. Tekrar Bu sefer dönersiniz. Sümelek köftemizi yeriz. Değil mi? Ama sadece kasaplarda eli böğründe değil, Pişmiş. Kiremitte pişmiş olanlardan da var. Yine Onu da özellikle tadacağız. Bezdirme Şehzat. mesela biz şeye köfte et köfteye bezdirme deriz. Bezdirme. Bezdirme. Bezdirmenin yanına yine biberler, domatesler koyulur. Yine o da çarşı Muhteşem. Yemeğidir. Maraş tavası vardır. Çok güzeldir. Muhteşem. Стамбулда эле Yani- Kapalı Çarşı бар экен десем, Kahramanmaraş'ta da Kapalı Çarşı бар турбайбы, э? Bizimki yemeğe İstanbul'daki daha biraz daha yemekle alakalı olmayan bir çarşı. Bizde hepsi var. Çarşının içinde hepsi var. Evet, ne kadar güzel. Yani gerçekten de Kahramanmaraş'ın- kuyumcular mesela Kahramanmaraş'ın kuyumculuğu Türkiye'de birinci sırada. Албетте, сиз туура айтасыз, анткени куюмчу деп Yatırımlarını калдыңыз. Kahramanmaraş'tan yapıyorsunuz. Моякты Şehzat. Көрдүңүзбү, мояктагы оюм чиймелерин, муну жасап жаткан адамдар алтын ki. менен күмүштөн Tabii эмне ki. жасашы мүмкүн. Aynen. Altınlarımız çok güzeldir. Карасаңыздар, 22 ayar кандай сонун altınlar. жасалган. Çok güzel, çok Ya değerli. anlatacak Kahramanmaraş'ın çok şeyleri var ama bir programa sığmaz. Tabii sığmaz. Tarihi yönden de çok önemli. Evet, Milli mücadele döneminde Tabii ki, biliyorsunuz. tabii ki. Aynen. İşgale Kendi karşı halk direndi. Örgütlü bir direniş yaptı, çok başarılı bir direniş yaptı, kararlı bir direniş yaptı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi sevgili Şehrizat 1920'de Kahramanmaraş'a, Maraş'a kahraman unvanını verdi. Tek Bu şehir. açıdan da çok önemli Kahramanmaraş. Çok teşekkür ederiz. Албетте, Çok güzel. тарыхы да аябай жакшы экен. Бизге ошол Кахраман атынын берилишинде дагы ошол өзүңүздөр билесиздер, чоң бир согуш болгон, ата журтун коргош үчүн Мустафа Кемаль Ататүрк дагы ошондо ошол Рахмет. Караш эме Мараш дейм. Мараш. Марашка кахраман деген, Кахраман баатыр деген унваны. Атты наамды бергендигин сиздерге айтып бөлүшө кеттик. Dünyada bir tane kahraman ünvanı alan şehir, o da Kahramanmaraş. Ошол дүйнөдө ошол баатыр деген ысым берилген, лакап ат берилген бул жалгыз гана кахраман экен, Кахраман Мараш экендигин эскертип айта кетели. Бирок чын эле могу Мараш десе эле мага Мараш дондурмасы, балбуз дагы келе берет. Сиздер дагы көрсөңүздөр керек, мындай фокус көргөзүп жедиришет го, ал да өзгөчө бир Tanıtacak çok маданият şeyimiz экен. Var ama işte zaman kısıtlı. O zaman şöyle Emkide karar gidiyoruz. Verelim Hülya Hanım. Kahramanmaraş'a geldiğimiz zaman bu bütün Memnuniyetle. hepsi Mehmet Hoca ile sizden olacak. Tabii ki, Ben de tabii ki. Şehrizat'a Maraş dondurması ikram edeceğim. Tabii ki. Tamam. Макул. Anlaştık. Эме Марашка барчу Dondurmasını жолдор da да biz сизден ikram болсун. Ederiz. Dondurma da bizden olur. Bir Ahay, şey de ben yolda yapmış sizden olayım olsun. Diye. Tamam. Жол парасы да сизден Ha, yol болсун. parası benden. O rektörümüzden olsun. Биз камыр менен капкап жаап Капак салып койгонбуз, көрдүңүздөрбү, мондай болуп кызыл болуп бышышы керек экен. Böyle Bıçakla buyurun. Bıçak alacağız. Бычак, кайсынысын каалайсыз? Hiç fark etmez. Bıçakla kesip Bayağı bir sıcak, dikkat edin. Аябай толкундануу менен күтүп атабыз кандай сонун башкача тамак болгондугун. Өзүңүздөр көргөндөй, биз ошол камыр менен капкак жапканбыз, азыр болсо анын баардыгын ачып атабыз. Böyle açıyoruz. Oo, nefis nefis, bakar mısınız şu güzelliğe? Maşallah. Колуңузга береке, сонун болуптур. Elinize sağlık. Böyle. Gerçekten nefis görünüyor. Bunu nasıl şey tabaklara Aslında tabaklara hiç alınmaz bu. Ya. Ekmekle buradan bandıraraktan yenir. Ama burada Ama yani hocam, paylaşalım. Yani esas çarşıda yenen öyledir. Şehrzat hepsini yer bitirir, bana kalmaz tatmak için. Onun Evet, için biz bu yüzden. tabağa alalım. Peki. Paylaşalım hocam. Paylaşalım. Paylaşım tabağı. Так ушундай кылып чыгарып алат экенбиз. Ошол эле учурда Teşekkür ederim. Ошол эле учурда сиз мага тархана сорпосун айтып берем дедиңиз, э? Чоң рахмат, колуңузга береке. Haydi tadalım bakalım bir. Hocam, siz Bir buyaka tadalım mı önce? Tamam. Tadalım, evet. Bir Ben şöyle bakın nasıl hepsinden olmuş. aldım. Hepsinden aldım. Şunu da alayım. Бул болсо биздин тархана сорпобуз экендигин эскертип айта кетели. Мунун ичинде эмнелер бар, эже? Bunun Muhteşem. içinde Muhteşem. dövme, yoğurt, Айрандан жасалган сорпо, нане. Aynen. Nanesi var, nohutu var içinde. Нохут да бар экен ичинде, тоголок Nohut тоголок жүргөндөр. Pişerken koyuluyor. Бул дагы ушул Кахраман Мараштын ошого тиешелүү болгон сорпосу экен, кожом. Тархана чорбамыз. Бул аты болсо тархана сорпосу экен, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз. Şehzat nefis kokuyor. Ben bundan çıkamıyorum hocam. Sen onu dene, ben de bunu deneyeyim. Кашыкка servis yapmamız. Чоң рахмат. Биз даярдап жатканда эскертип айта кетели, бул салып жатканда биз башкача май кошкон эмеспиз, жалгыз гана эттин куйрук майын кошконбуз жана козу этинен, жана жанында болсо жашылчалар. Nefis. Бул табактанмы бөлөк? Çok doğal. Bebeklere ek Çok güzel. Gıdaya geçtiklerinde Çok güzel. Özellikle tarhana çorbası yedirilir. Çünkü içinde hepsi var bunun. Yani bir bebeğe, çocuğa Hem lazım besleyici olacak hem sağlıklı. Aynen. Hem görüntü olarak çok güzel, ruhunuzu da besliyor, gönlünüzü de besliyor. Ne kadar güzelmiş Kahramanmaraş mutfağı. Албетте, моореки тархана чорбасын жана кичинекей балдарды 6 жаштан баштап биз бери жактан кошумча тамак берүүгө өтөбүз го, ошондо дагы берсеңиздер, өтө пайдалуу экенин айтып өттү. Абла, бул эт өлө сонун болуптур. Бул табактанбы же сиздин жасаган колуңузданбы? Экөөнүн тең окшойт. Bakırın verdiği bir lezzet vardır ama el lezzeti de var. Аябай сонун Hülya Hanım болуптур. Sevgisini de kattı. Evet. Muhteşem Чоң oldu. рахмат, аябай даамдуу болуптур. Урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, бүгүн биз сиздер менен биргеликте кыска да убакыт болсо Кахраман Мараш шаарына барып, анын эң мыкты делген тамактарын, анын ичинен так ушул сонун бир тамакты жегенге мүмкүнчүлүгүбүз бар экен. Сизге да чоң рахмат. Çok teşekkür ederim. Urmatlı Bana bu fırsatı verdiğiniz için. Memleketimi Biz teşekkür tanıtmama ederiz. Fırsat verdiğiniz için çok teşekkürler. Sağ Сизге да olun. чоң рахмат, колуңузга береке. Ал эми биздин көрөрмандарыбызга кармаган орозоңуздар кабыл болсун дейбиз. Кайрадан эфир толкунунан көрүшүп, угушкучакта аман туруңуздар. Hülya Özkarcı hanımefendi bugün gerçekten çok güzel yemekleri bizim için hazırlayıp getirdi. Görüyorsunuz, Ramazan'ın bolluğu, bereketi soframıza yansıdı. Her şey birbirinden güzel. Bakır kaplarıyla, birbirinden lezzetli yemekleriyle çok güzel bir program birlikte geçirdik. Kutlu Ramazan programımızın bugün de sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim. Çok teşekkürler.